Көлдүн мощный жеринен сатууга участок чыкты. Бул участокду ала турган болсоңуздар, бизге терең ыраазычылык билдиресиз. Себеби бул жерде жанында мына пансионат, ошондой эле жанында ысык суу, ысык сууну өзүңөрдүн участкага киргизип алсаңыздар болот. Бала бакча, мектеп, трассадан 200 метр жана көлдөн 300 метр ортосунда жайгашкан. Баасы 26 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болуп аткан. Участокко баруу үчүн Балыкчы жактан келатканда, Тамчыдан келе жатып эле, достор, Чоң Сарой айылына келгенде, центр, мына бул жерде центр, центрдин жанында, Чоң Саройго жетпей, ушул повороттон ылдый көздөй жүрсөңүздөр, ушул үйлөрдүн ортосунда жайгашкан, 200 метр аралыкта. Достор, толук кандуу маалымат бере кетсек, мына Ысык көлгө 300 метр аралыкта. Мына жөө басасыңар, акырын эле басып барсаңыздар, 1 мүнөттүк жол. Андан сырткары маалымат бере турган болсок, өйдө жагында, ушул мечиттин жанында эле, бул жерде 5 мүнөт жөө баса турган болсоңор, мектеп, бала бакча, ошондой эле центрда поликлиника, айыл өкмөт дагы ушул тарапта жайгашкан. Бул жерде кышы жайы жашай турган болсоңуздар деле болот. Андан сырткары участокду түздөтүп, чекчейтип туруп эле строительствого даярдап койгон. Келип туруп өзүңүздөр строительствону жүргүзүп, ишти баштап, ошондой эле мына гостиница тегерек четинде строительство уруксаат берилген, суу, электричество түбүндө. Мына кимде ким көлдөн участок издеп жүрө турган болсо, бөлүшкөндү унутпаңыздар. Мына бул жерден ала турган болсок, мына пансионаттар көрүнүп турат. Мына Ысык көлдө мощный жерден участок сатууга чыкты. Мына үйүңүздөрдүн жанында жерден чыккан жылуу суу, 6 сотух. Участок размери болсо 20га 30 болгон. Бул жерде азыр участоктун ээси, документтери таза, мыйзамдуу, оформленияга даяр. Жакынкы жерлердеги азыркы пансионаттар тууралуу маалымат берип койсун. Биз, ассалам алейкум, биз маалымат берсек, бул жаныбызда эле могу күрөң болуп түшүп аткан Елизавета компаниясы Алма деген пансионат түшүрүп атат. Анын ар жагында Айва түшүп атат. Эски пансионаттардан Азия Палас, Карвен, Радуга болуп кете берет. Ар жактарында катар катар пансионат. А бул күн батыш тарабында Алтын Кум пансионат, Гуд Лайк. Ошол экөөнүн ортосунда ушул участоктор бар. Бүт коттедж салынган. Мына тегерек четтерин көрүңүздөр. Өтө сонун мүмкүнчүлүк, эң жакшы вложение азыр Ысык көлгө болуп атат. Негизинен түз байланышам десеңиздер, телефон номерибиз 502 0502 14 34 84. Ушуга байланышсаңыздар, биз менен түз байланышасыздар. Достор, сатылып аткан участоктун жээгинде турабыз. Көл жээги, бул жери кум. Көлдө пансионаттар эмнеси менен бааланат? Көлү кум жана жанындагы кумдары менен. Достор, бул жерде ысык суусу менен кошо. Силердин сатылып аткан участок ушунун арт тарабында жайгашкан. Тегерек четин ала турган болсок, мына пансионаттар өтө бир мощный жерде да. Участокту суусап, такыр таппай издеп жүргөн дос менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Базар жок, Элдияр Доллар каналы кызматтабыз, иншалла. Анда эмесе биз бир көлгө чумкуп туруп чыга берели.